баарыңыздарга салам айтабыз саламыбыз менен биздин бир жаңылыгыбыз бар урматтуу көрүүчүлөр бүгүн биз ушундай чечим кабыл алдык ушул биздин абрикос багыбыз абрикос быйыл ушунчалык алла таалам көп берди абрикосту бул да бир аллах тааламдын сыноосу эми биз бүгүн ушундай чечим кабыл алдык үй бүлөбүз менен кеңешип туруп ушул бакта болгон абрикосту кимге керек болсо тараталы деп кимиңиздер варенье жассакпы компот жассакпы деп ойлап аткан болсоңуздар ушул биздин бакка келип каалашыңарча абрикос терип алыңыздар чектелбейт анан чоң машинеси барлар чоң машинелериңер менен келип каак жасап бир нерсе кылып иштетип ала турганга мүмкүнчүлүгүңөр болсо аны да кылып алыңыздар биздин үй бүлөгө жөн эле рахматыңарды айтып батаңарды берип кетсеңер жетиштүү болот өткөндө биздин бир устатыбыздан сурасак ушундай болду кандай кылабыз десем жерге да де түшүп калып атат кичине жетише албай атабыз десем элдерге тарат деп да айтты да бекер тарат аянба депчи ошол себептен тараталы деп чечтик анын дагы бир себеп мындай бизде абрикос бар кокон киляз бар алма карагат бар кудайым буюрса мындай Еш нерсеге наразы емеспіз. Өргіз сата албай қалдық, көп болып қалды деп наалыбайбыз аллах башқа басқа жағынан жетішті берді. берді. мындай аллах таалага ушуну атып ушул турганыбызга дағы ыраазыбыз шүкір айтабыз анан туғандар, ушул видеоны башқалар де да айырмасы жоқ. жерде қалған шақты ә, терп кетсін, теріп кетиңиздер балким көріп атқан, сіздер тере албасаңыздар сіздерге керек болып же жол алыс болуп келе албасаңыздар балким ә, таба албай жүргендер бар балким арзан өрік болса, алып жаймаға ақ жайып бір нәрсе қылат элек деген кісілер шығып қалуы мүмкін. А, мына көріп атасыздар мындай көп та, анан таза мындай котур эмес сулуу ә, баяғындай сары кыздын деп шын бекерінен айтпаса керек сулуу дамды эгер алыстан келсеңер ушул жактан өрүк терип алып биздин бактын эле ылдый жагында көл бар ә, таза тунук жылу жер ошол жака барып көлгө да түшүп кетсеңиздер болот кааласаңар эми бизде жатакана жок баарыңыздарга бирок өзүңөрдүн палаткалар менен келип машинеңер менен келип ушул жака жатып бир эки күн түнөп кетсеңиздер да болот